Салам, достор! Бүгүн 17 май 2025-жыл, Бишкек шаары. Бул чыгарылышта Портер 1, Портер 2лери болот жана базар боюнча бир лабо көрүп атам, ошону да чыгарып берем. Биринчи Портер 1, родной краска, оригинал, пробег жылы 2003, объем 2,6, без вложений, баасы 870 000, 870 000. Без вложений дейт, кандай татыктуу эле барбы. Кожаный салон, мына прицептин абалы ушундай, запаска дөңгөлөктөрү менен экен, двускатный. Жана азыр лабо дагы чыгат, базар боюнча жалгыз лабо. Портер 2, Hyundai Портер 2, самосвал экен бул, 860 000, механика, объем 2,4. Бул дагы двускатный. Бул кожаный салон эмес экен, мындай эле. А могу ичинде баллондор да турат, билбейм, кышкыбы же жайкыбы, ошонусу менен кошо окшойт. И жана мага дагы аябай кызык болот, могу лабонун баасы канча. 08-региондо, 452 номеринде. Азыр көрөбүз, ичи ачык экен. Корея, 2014-жылкы, объем 0,8, баасы 450 000 сом. 450 000 сом сурап атат, анан дагы ылдый түшүп берет болуш керек. Эми видеону улантабыз азыр кайра эле. Эми состояниясы жакшы, аябай жаңы көрүнгөн Портер 2. 2022-жылкы, баасы, объем 2,5, баасы 14 800 доллар. 2,5 объем, 14 800 доллар. Сом менен канча болуп калат? Азыр мен силерге могунун сом менен баасын чыгарып берем азыр. 14 000. Мына ушул Портердин сом менен баасы канча болот? Эгер доллар 89 000 болгондо, 1 317 000 сом экен ушул Портер. 1 317 000. Мейли, эми видеону улантабыз. Кийинки Портер, бунун да состояниясы аябай жакшы экен. Бул 730 000 сом. Жылы 99, 99 экен. Объем 2,6, баасы 730 000 сом. Без вложений, расход 810. Портер 1. Бул Портер 1 экен. Кийинки Портер 2 бул. Жылы 2019, 2020 дейт. 13 500 доллар. Свежий. 13 500 доллар. Мунун деле баасын чыгарып берейин азыр. Мына доллар 89 миңден 13, 12 500 доллар, 1 112 000. Ушул Портер 1 112 000. Каналга катталып, сөзсүз лайк басып койгула. Базар шоу каналы, Акчигит Акылбеков. Видеону улантабыз. Ак түстөгү Портер 2. Болду, эми өзүңөр эсептеп алгыла ушундай кылып. Мунун баасы 12 500 доллар бул да. Свежий перегон, 2,5 объем, жылы 2018. Андан кийинки Портер 2 нарашкасы, билбейм, барбы жокпу. Нарашкасы бирок азыр учурда жок экен. 11 500 доллар, Портер 2, механика. Кожаный салон, механика. Борттун абалы ушундай, состояниясы. Двускатный экен. Негизи базарда портерлер көп экен. Бул дагы Портер Kia Bongo. Жылы 2018, объем 2,5, 11 500 доллар. Коробкасы автомат экен мунун. 11 500 доллар болгондо мунун баасы миллиондон ашып калат. Азыр мунун деле баасын силерге чыгарып берейин азыр. Ушул Портердин баасы 1 023 000. Kia Bongo 1 023 000 болот экен ушуну сом менен эсептегенде. Кийинки Портер эки, Kia Bongo экен бул дагы. 11 999 доллар, почти 12 000 доллар. Пробег 131 000, дизель, 2,5, коробка автомат. 2,5, коробкасы автомат. Номерлары жок экен. Двухскатный. Негизинен базарга Портерлер аябай көп чыгыптыр. Бул 10 500 доллар. Kia Bongo. Пробег 225 000. Жылы 2018, объем 2,5. Пробеги көп экен, 225 000. Двухскатный. Прицептин состояниясы жакшы экен бирок. Андан кийинки эме Kia Bongo, мунун бул Hyundai Porter эки экен. Бул газ менен жүрөт экен. Двухскатный. Бул эмнеси? Үстүнө жаап коет го дейм, э. Состояниясы жакшы экен. Пленка тигиндей мындай изученный баары эле ошондой салынып коюптур. Жылы 2024 экен бул. 2,5. Механика, пробег 17 000 окшойт. Баасы 18 800 доллар. Азыр ушуну дагы сомго чыгарып берейин, 18 800 доллар. 1 673 000. Портер эки. 1 673 000. Сом менен ушунча болот экен баасы. Каналга каттап, сөзсүз лайк басып койгула, ушундай силерге сом менен дагы чыгарып бератам бааларын. Анткени силер айттыңар, мен кылып атам. Кийинки Портер эки, 2019-жылкы бул. 2,5, дизель, коробкасы механика, пробег 17 000би же кандай билбейм, түшүнбөйм, бирок 17 деп коюптур. Баасы 13 300 доллар. Состояниясы аябай жакшы экен. Кожаный салон, коробка механика, борттун, прицептин состояниясы ушундай. Двускатный. Ушу Портерлердин арасында бирөө комментарий жазып калып, гигант тартчы деп. Мына гигант силерге. Односкатный гигант. 420 000 сом. Жылы 90, объем 2,4. Гигант. Портерлердин арасына кошуп койдум гигант. Анткени ошону бирөө жазганда гигант тартып кой дегендей мынайчы. Мына гигант силерге. Негизи базарга бири бирине аябай окшогон портерлер көп чыгыптыр. Бирок баалары бир аз башкачараак, ошон үчүн силерге тартып берейин баарыңызга. Мондай жерлери бар экен. Портер эки, пробег 121 000, баасы 16 500 доллар. 16 500 доллар. Двускатный. 16 500 доллар канча болот сомго десеңер, 89ду ошончо болуп көбөйтсөңөр, сом менен басышат. Кийинки Портер 16 700 доллар. Бул аябай эле кымбат экен. 2021, 2022, электро дейт бул. Пробег 19 000. 19 000 экен пробеги. 02-регион, Ош шаары. Оштон келген Портер экен. Двускатный. Тигил жерде дагы бир Портер турат нарашкасы менен, ошону көрбөсөң, анткени бул жерде көбүнүн эле нарашкасы жок экен. Прицеби бир аз кичинерээк экен. Бирок ошого жараша артында спальный кабинасы бар экен да. Бул дагы 02-региондо двускатный. Төрт эшиктүү Портер. Ушундай издегендер бар, төрт эшиктүү Портер. Дубль кабина, 16 000, 12 600 доллар. Коробкасы автомат, жылы 2018, объем 2,5. Төрт эшиктүү Портер издегендер барбы? Силер үчүн атайын төрт эшиктүү Портер тарттым. Андан кийин Портер 2 родной окрас, прошу 13 600 доллар. Жылы 2020, пробег 120 000 сом, 120 000, родная окраска дейт. Мунун наращкасы барбы, жокпу, билбейм. Каналга катталып, сөзсүз лайк басып койгула. Двухскатный экен бул. Мунун эки эле эшиги бар, бирок кожаный салон да. Ушул акыркы Портер болсун, Портер 2. Бирок мунун эч кандай маалымат кагаздар жок экен, сатылабы, сатылбайбы, билбейм. Андай десе, муну ушул акыркы болсун анда. 12 500 доллар, 12 600 доллар деген баасы, 12 600 доллар, объем 2,5, жылы 2019. Момундайлар да бар экен, Made in Korea. Корейский Портер, двухскатный. Наращкасы менен. Наращканы могу тешиктерге салып киргизип коет го. Эки, үч тешиги бар экен да. Наращканын калыңдыгы кандай болуп калат эми? Кадимки эле темир экен. Дарбазага койгон эле жука темирлер болот го. Ошондой да. Эми жука десе, ойлоп алам, мындай крыша жапкан ушундай темир экен депчи, жок. Бир аз калыныраак да. Кийинки Портер ушу менен жыйынтыктап коеюн. Анткени Портер сурагандар балким көп болуп калды. 12 800 доллар, мини трок, жылы 2020, механика, объем 2,5, пробег 192 000. Номерлары жок экен, кыргыз номерлары түшөт болуш керек буларга. Кожаный салон, коробкасы механика, двухскатный. Портер 2, 133 CRDI. Ушундай дагы эмелер болот экен, модельдери. Билбейм, бул эмне жөнүндө маалымат берет, билбейм, бирок 133 CRDI деген. Жылы 2018, объем 2,5, коробкасы автомат экен. Родной окрас, баасы 12 300 доллар, мини трок, телефон номерлары 12 300 доллар. Ушунун баасын сом менен чыгарып берейин азыр, бул анткени автомат экен, ошол үчүн 12 300 доллар. Так, сом менен чыгарганда канча болуп калат азыр? Каналга катталып, лайк басып тургула, азыр мен сом менен эсептей коеюн. Так, 12 300 көбөйтүү 80, 89. Көрүнүп атабы силерге? Мына. 1 094 000 сом. Ушул Портер 2 автомат 1 094 000. Кийинки Портер акыркысы ушул. 14 300 доллар. Жылы 2018, объем 2,5, пробег 145 861. Турбо дизель экен бул. Кондиционер, алты ступка, механика. Идеальный состояние, баасы 14 300 доллар. Так, 14 300 көбөйтүү 89. Мунун дагы баасын чыгарып берейин. Баасы 1 272 000 сом болот экен сом менен. 1 272 000 сом. Сом менен ушунча болот экен мунун баасы, бирок билбейм, эми алган адам өзү билет, саткан адам өзү билет, ушунчага алабы, ушунчага сатабы. Каналга катталып, лайк басып койгула. Бүгүн 17 май 2025 жылы. Алдыда спринтерлер дагы болот, каналга кирип көрүп койсоңор болот. Андан башка дагы көптөгөн видеолор бар.